Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Баарыңыздарга Чабан аккаунтунан ысык салам деп бүгүнкү видеону баштайын. Эгерде сиздерге ушул видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө төмөндө турган смайликти басканды унутпаңыздар. Себеби ошол басканыңыздар Чабан аккаунтунун өнүгүшүнө сөзсүз түрдө поддержка болот, туугандар. Кечээ бүтпөй калган жерди бүгүн азыраак четинде калган, ошол жерди бүтүрүп эле иштеп кетип атам. Ал жерди бүтүрүп, эртең жанакындай арык сала турган окучник салыш керек экен, себеби биринчи сугарым уже башталат окшойт. Акамдын айтышы боюнчачы, ошо кечээ неме кылып атып, кечээ ошол жакта жүрүп, кечирээк келип калып, эчкилеримди таппай калдым да. Мындан мурунку видеону көрсөңүздөр болот да. Эчкилерим жок, каяка чейин барып келдим. Жүрөгүм эми өзүнө келип атат. Түнү менен талай, ээн токой, вообще страшный жерде ат чарчаган, катуураак камчылап, кичине 10 метр чуркатып койсоң, кышты да эми былтыр минбей калган, чарчап калат, жыгылып калат, кайсы маалда жыгылып калат экен деп. Аякта жыгылып калган болсо, ээн талаада о бир жагы желбен кийинип алган экен, жеңил эленчи. Үстүмө эмне жерден эле чыгайын деп чыгып да, жок, баш кийим жок, үстүмдө футболка, футболканын үстүнөн эле мындай кара бир сызыгым бар кечээ, ошону эле кийип алып, үшүп калган бир жагынан. Эх, ошон үчүн болушунча аяп, кудай сакта, жыгылбасаң экен, айдасаң экен. Ошентип отуруп, кудайга шүгүр, түнү келип алдым, таппай койдум. Бирок эртең менен чыгып жөнөп атсам, кудай жалгап, кырдан көрүнүп калды алыстан эле, дүрүү салып. Ошо менен азыр обедти эметип, 12:30 болуп атат, обедти эметип, азыр ошо кечээ бүтпөй калган жерди бүтүрөйүн деп азыр кетип атам. Чейин алып барып койсом, азыр эки араба чыкса керек. Ошо менен үйгө кайтам кайтарача. Бир КамАЗ таш жыйнап койдум. Главный, рульда өзүм менен, жакшы төкпөй чачпай могул жерге алып барышым керек. Таш турат го, ошол жерге. Акыркы рейс, таза таза бере алайынчы деп колдон келишинче терип чыктым. Айылдын аурасы. Э, кудай дегем, тынч аман эсен алып барып алайын да, төкпөй чачпай. Залга кайтышым керек экен. Главное, өңүл дөңүл жерлерден трассага чыктым. Трассага чыгарып эле дем алайынчы дедим. Залга кайтсам, кайсы залга барсам экен? Эми бокска, вольник барсам же греплинг, грек рим, футболист болуп барсам экен, каяка барсам экен? Э, кудай деп, кайсы видеодо болсун, ушу түшүп калып атат да. Жууйм деп эле ушуну унутуп калам. Жакшы жууп, машинаны көтөрүп коеюн. Электронный вариант го, көрдүңүздөрбү? Тайганыкы машина колумда, мына, жаныбарым, сени мен так бир басканда жүрөт го. Азыр ключум аянда калып кетти. Бисмилла. А мен уят кыла көрбөй эми. Кана, жаныбар, мактанып койдум, бир басканда жүрөт деп. Бисмилла. О, заматым, безин датчик өчүп койчу, адамды уят кылбай. Өчү, жаныбарым, датчик өчүп койчу. Өчпөйдү, бирок датчигим өчпөйдү. Майли, эмне болсо эми, тынччылык боло берсин. Бисмилла деп туруп, кана. Ох, алдыда бир нерсе көрдүм эле, баягы алып коюмду унутуп калыптым да. Алып коюмду унутуп калыпмын. Экиге алабыз. Кеттик эми. Эчтекени унутпадым. Көргөндөрүм баарын эле салдым. Кечээ желбең чыгып алып, вообще ушүйдүм эле. Сейчас чыгып эле кайра түшүп алам депчи. Бүгүн даярдык менен жүрөйүнчү. Кечээ любой денелерим ушүйдү го кечээ. Даярдык менен. Кечээ күнү слабыйраак күчтүү минсем, бүгүн күчтүүрөөк сарычан мененчи. Я жаным, эй, көздөгөн жериме коркпой жетип барам да, машалла, машалла. Эй, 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 машалла. Биякта күн батып атат, айылдагы жашоо. Жана мен азыр, менде эки тандоо бар да бияктачы, эки тандоо бар. Короче, эки жака салыш керек, эки жол бар жердечи. Кечээ сол жагы менен кетип, эч ким таппай калдым эле да. Бүгүн азыр оң жака сала берейинчи. Оң жака салсам, койду таппай калам дейм. Түшүнүксүз да. Сол жака койлорду айдайм, оң жака эч кирет дейм да. Экөөнү түшүнүксүз болуп калды. Каяка салсам экен депчи. Оң жака сала берейинчи, эчкилер менен айдай берейинчи. Каяка салсам? Убагындачы өтө чоң өрөөн болуп турган да. Азыр деле чоң өрөөн, айылдар эми кайтара жандана баштады. Жана Кыргызстанда биринчилерден болуп көчүк ушакта жүрүп, бир эки адам басып калган. Анан көбү көчүрүлүп кеткен, бирок азыр кайра жанданып атат да. Себеби деген, көрүп атасыздар, жаңы жол түшкөн. Былтыр түштү, быйыл дагы кудай кааласа уланат экен. Канчалаган ушул жактан агаларыбыз, эжелерибиз кетти. Турмушка чыгып кеткендер болду, агаларыбыз жумушуна байланыштуу жер которгонго туура келип калды. Кыргызстандын канча жерине барып, Бишкек, Ошто жайгашты, шаарга кетти, Жалал Абадка дегендейчи. Ошолорго ушул баскан жолун бир көргөзүп коюш деп атам. Эгер көрүп аткан болсоңуздар, болушунча тааныштарыңызга таштап коюңуздар ушул видеонучу. Себеби балалык кез баары бир бөлөк болот да негизиненчи. Жаңы жол чыгып, кудай кааласа, келечек бар ачыда. Ушул видеону көрүп аткан акелер, укелер, эжелер, карындаштар дегендейчи, Ачынын келечеги бар сөзсүз, кудай кааласа. Сузакка келип туруп, Ачы дегенде, Сузакка келип туруп, Ачы кайсыл жакта чоң Ачы десеңиздер, көп адам билет бияктычы. Себеби Сузакта эң чоң ушул мал кармаган өрөөн болуп эсептелет бул жакчы. Кыргызстанга өтө чоң салым кошуп аткан мал чарбачылыгы боюнча ушул өрөөн болот. Ачы деген кыскача тааныштырып кеттим. Ошол Ачы деген өрөөнүн ичинде, адашпасам, 10дон ашык айыл бар. Ошо 10дон ашык айылдын бирөөсүндө мына ушул аккаунтту, мына ушул каналды жанагынтип башкарып аткан, алып барып аткан чабан өзү дагы жашайт дегендейчи. Өзү ким экендигин эчкилерди кечээ таппай калгам, ошондо турушат, көрсө жанысында. Бир болсо кечээ да ушул жактан көрбөй өтүп кетип калгам да. Бүгүн ушул жерде экен, эми айдап кетейин үйгөчү. Биякта жатып калса деле боло берет, бирок жайындасы жатып калат, азырынча болбойт. Себеби чөөн, түлкү, ит, туш дегендер болуп калышы мүмкүн. Ошол азыр айдап кетем. Оң жака салдым эчкилер бар менен. Сол тараптагы койлор эмне болот экен деп ойлоп атам. Ошолорду таап алсам экен деп атам. Буянда карайм. Жер бөлүп, дагы бир нерсе туруп калды кулакта. Эмне болду экен ал? Карайып, бир нерсе турат. Мен үчүн коркунучтуу күн эмес, туугандар. Себеби деген жери бар. Аң, дөң, саз, таш, каптал, без разница. Машалла деп мына баштай берем, мына сарыча подъемдорду баштайт эми. Сарычаны билбегендер болсо, айта кетем, бул ТикТокто чабанды чабан кылган биринчи ушул ат. Андан кийин Инстаграмга өттүк. Эми Инстаграмда анчалык актив кармай албайт, бирок көбүнчө көргөндөр, ушу мен жолгодон көрүп калгандар, азырынча ушул гүл сары, саман сары деп муну ар ким ар кандай атайт. Анан мен деле Сарат дечүмүн, кийин Сарыча дегендер көбүрөөк болду, анан Сарыча деп калганбыз да. Жаныбарым, бул каптал 4 жылдык стаж бар да малдачы. Анан 5-жыл былтыр кой берилди. Быйыл дагы калса кой берсем, 3 жылбы, 4 жыл малда жүргөн атта, только малдын артында да, кышын жайын дебейчи. Ошон үчүн мындай таш капталдарда мен үчүн коркунучтуу эмес да. Бар мына, ат кармагандар деле, жылкы кармагандар деле билет, жакшы ат оңойчулук менен колдон кетпейт да, болушунча узак убакыт кармаганга туура келет да андай аттардычы. Сарыча деле, кудайга шүгүр, дайыма айтам, төртөө болчу, төрт кунан болчу да мени үйрөткөндөчү. Ошолордун ичинен ушу сарычаны алып калгам. Себеби ошо кунандын деле өзгөчөлүгү бар эле да. Жаныбар, мындай капталдарда нелерди көргөзүп коеюн азыр. Көздөгөн жерге, кудайга шүгүр, секин барабыз, кудай кааласа. Көрүшкөнүчө. Нерден деле салып түшүп кете берем, көбүрөөк мактанып койдум окшойт. Айдагыла, эй, айдатайын. Кудай берем десе берет да. Оң жакка бастым эле, кечээ сол жакка кеттим эле, бүгүн оң жакка. Булар чыгып кетип атат да, чыгып кетип атат. Мына жакта койлор келе атат, жаңылыгы өздөрү келе атат го. Мына жакта, үстү жакта кирип кетип атат. Аз чыгат ошондо да, жаныбарлар. Кечээ күнү кыйналдык, бүгүн кыйналган чыгып атат окшойт. Ошо айдабаса болот да. Себеп деген жер бар, көрүп атасыздарбы? Ошол жерде шамал. Ушу менен бүгүнкү видеону жыйынтыктайын, туугандар. Баарыңыздарга орозо кармагандар, орозолуктар кабыл болсун. Анча комментарийде, балким, видеодо кемчиликтер кетирип, сиздерге, балким, жеке баракчалардан туура эмес мамиле кылган болсом, орозо күндө кечирим сурайм. Эртеңки видеодо көрүшкөнчө аман туруңуздар, ден соолукта болуңуздар.